Son nece gün trenikken de yoldu. Aa, bugünkü trenik ben bütkönden de öte son oldu. Себеби мен көптөн бери аябай издеп жүргөм. Мен европейцтердин дагы сабактарды 12 жылдан бери Джон Грей, Брайан Трейс, ушулардын баарын окуп, андан башка орустардан, кыргыздардыкындагы команда ошол сыяктуулар. Бирок ушул менде эки дүйнөгө керек боло турган өкө баа чагылыша турган билимдерди издеп, мисалы көп учурда бири бирине каршы чыгып калат эле да. Эми мен именно ошол эки дүйнөгө жолбосо ошол биздин өзүн динибизге каршы эмес жана илимге да каршы эмес, ошо илим менен өгө кошулуп жумурулушкан сонун билимдерди алдым да. Эми ал билимдерди мисалы бир эле жеке өнүгүү деген эле жеке өнүгүүдө мисалы менин жеке жашоомо кандай иштер тапсам болот, максатымды кандай койсом болот, негативдерди керек болсо кантип чыгарсам болот, ушундай эми менин айлана тегерегимде эмне суроолор болсо ошолордун баарына сонун жоопторду топтом. Аябай рахмат.